Мынакей, ушул атты тартабыз азыр, мына көк атты. Жана үч асы жазгы айгыры, улагы жооп деп берди. Мынакей, азыр ушул аттарды азыр такалаттык, жаңы такалат, такага жоош экен, өзүбүз көтөрүп такаладык. Бүгүн келди. Мына, Базар Коргондун аты түгү, былтыр айгырда жүргөн экен. Сындуу ат, 1.56га, 57ге тартасаңар болот. Ой, акчасы 185 000 сом, жакын жери. Азыр нары бери кылып тартып жөнөтөм азыр. Мынакей, өкүл балам Замирдин Данчагы. Данчак жашы эмне, пуштубу? Жаңасы бар. Жаз, мына жаз жаңасы болду, э. Мынакей, Данчак. Бою чоң экен, бир 65ке барабы? 60тан өтөт. Ашыгы 60тан, э. Чозулуп, сонун болуп калдыр. Мынакей. Мына менин неберем болот мына. Актан палбан деген, мындай бастырып алган. Замирдин баласы. Эй, неберем эң чоңу да бул, а? Актан. Ат бастырам деп атасына шерик болуп келип мына Данчак. Мунун түгү эмне, жади деп атабы, эмне деп атат? Ой, жадиге яман окшош экен го мынау. Экасы канча жаш болот де? 5. 5, 5. Мынакей. Өмүрүн берсин неберем. Данчактын зору мына.